Жакында биздин мектепте жакшы саамалык болуп өттү. Кумурсканын, көпөлөктүн, арынын, ийнеликтин, жүргүмүштүн формасын кийген бөбөктөр ары бери мотурайып чуркап жүрүштү. Булар алтын уя балдар аппедитасын коюп жаткан 4-чү Б класстын окуучулары эле. Алар көргөндүн көзүн сүйүнтүп, ата-энелерге, ага эжелерге жана окуучуларга өз өнөрүн тартуулашты. Аны даярдаган Корчубек Акназаров атындагы орто мектебинин башталгыч классынын мугалими Акунова Нур болду. Айта кетсек, бул алтын уя балдар операциясын аткарган Нурдун 3-чү классы болуп саналат. Башкача айтканда, биринчи аткаруучулар азыр студент болушса, экинчи аткаруучулар 8-чү класста аякташты. Мына ушул 8-чү класстын окуучуларын башталгыч класста окутуп жаткан кезде Юсаид Бирге Куйгуз долбоорунун алкагында мобилдик театр уюштурулуп, ал кылыктуу иштерди алып барган. Чыгармачыл мугалим окуучуларына тарбия, билим берүүдөн сырткары ишмердиктин ар кандай түрлөрү менен тааныштырып келет. Жакында эле апрель айында «Окуйбуз, жазайбыз, изилдейбиз» аттуу долбоордун негизинде 4 баладан турган топ түзүп, кыргыз элинин саламдашуу маданияты темасын изилдешти. Мектеп ичинде 2 топ жеңүүчү аталып, райондук сынакка ийгиликтүү катышып келишти. Мугалим окуучуларды окутуп, тарбиялоо менен чектелбей, өзү да ар кандай конкурстарга катышып, жеңүүчү болуп келет. Мисалы, Санжарбек Данияров атындагы фонд уюштурган Кыргыз Республикасынын айылдык мектептеринин башталгыч класстарынын мугалимдеринин 6-чы сынагына катышып, 1-чи орунду камсыз кылган. Жеңүүчүгө ыйгарылган сыйлык классындагы окуучулар менен Бишкек шаарына бир күндүк маданий маалымат арттыруучу саякатка чыгуу болгон. Бишкек шаарынан атайын автобус келип, жеңүүчү мугалимди классы менен шаарга саякатка чыгарып, музейлер менен тааныштырып, кино, курчак театрга алып барып, кайра эртеси айылга жеткирип койгон. Бул окуучулар азыр 8-чү класста окушат жана ал күндөр жашоосундагы эң бир сонун, унутулгус күндөр болуп кала берет. Мектептин алдыңкы окуучулары, президенттери, медианын кабарчылары, Акунова Нурдун окуучулары болгону анын чыгармачылык менен иштеген, кесибин сүйгөн мугалим экендиги талашсыз. Өмүрүмдүн көп күндөрүн коротуп, мугалимдик кесип болду бакканым, жомок дүйнө сезимдерди ээлеген, жашап келем арасында балдардын. Деп Акунова Нур мугалимдик кесибин аркалап, быйыл дагы бир бүтүрүүчүлөрүн уядан учуруп отурат. Нурдун ишине ийгилик каалап, мугалимдин, ата-эненин сыймыгы болгон окуучуларды тарбиялап чыгара беришине тилектешпиз. Гулера Сатарова, Чолпон жамааттык мультимедиа борбору.